Талаа оюнчулары биринчи бешилтик Валадас Йоаким, 4-чи номер 5-чи Дин Макмойет, 10-чи Люк Сарелс, 23-чи Этьон Саймон, 24-чи Утман Самай. 2-чи бештик 6-чи номер менен Йохан Ван дер Мёрф, 8-чи Стефан Клюц, 12-чи Йон Вентер, 16-чи Уэсли Кротс, 21-чи Гаррет Брэмнер. 3-чи бешилтикте Дайлан Комптон, Марк Гиот, 9-чи номер, 13-чи номерде Жан Мишел Ван Досборг, 18-чиде Камерон Бирл, 22-чиде Исландиянын өкүлү Синди Гунарсон жардам берүүдө. Жана Кан Гюсо, дагы бир түштүк кореялык адис, 2 түштүк кореялык жана 1 исландиялык калыс бул беттешти тейлеп жатат. Жалпысынан 4 башкы калыс жана 7 калыстын жардамчысы бул турнирге чакырылган. Атайын Нидерланд Хоккей Федерациясы тарабынан жалпы белдештерде доло тандан соң 20:00 Кыргызстан улуттук курама командасы Мексика менен беттешет. Ай-ай-ай, борт аркылуу өнөктөшүнө шайбаны жеткирүүгө аракет кылды. Бирок өнөктөшү ал шайбаны өзүнүн карамагына өткөрө алган жок. Тактап айтканда токтото албады. Периодтун бүтөрүнө дагы жетиштүү убакыт бар, жок дегенде. Африка азыр жок дегенде оюндун аягына чейин дагы бир салым салса. Упай алды, жалпы 8 упай жана бул турнирде көрөт 12 шайба киргизип 16 шайба өткөрүп алды, минус 4 көрсөткүч.